Да бир суроо, баягы 2 миллиард сом төкпөдү беле. Ошонун баягы 9 батир менен эсебин чыгарган болчу да, ушуга көз карашыңыз кандай? Чындап эле ошол мүлктөр ошончо сумма түзүш мүмкүнбү? Мен андай деп ойлобойм. Ал жерде Элдорадо деген соода борборун 6 миллион долларга баалап өткөрүптүр. Ал анчалык боло турган нерсе эмес. Өзүңөр билесиңер да, Элдорадону көрүп турасыңар. Бир чөйчөктөй болгон эле чакан имарат. 6 миллион доллар деген эмне деген акча? Андан тышкары 2 миллиардтын өзүнүн келип чыгышы күмөндүү. Кайдан чыкты 2 миллиард? Эмне үчүн 2 миллиард? Эмне үчүн 200 миллион эмес? Эмне үчүн 20 миллиард эмес? Ал ким аныктап койду аны? А журналисттер аныктап, далилдеп, факты менен чыгарып берген нерселер каяка кетти? Биз 900 документти Азаттыктын сайтына, клубтун сайтына, OCRP'нин сайтына илгенбиз. Текшербейби ошолорду? 900 документ илгенбиз. Ошону текшерсин тергөө. Бул Садыр Жапаровдун риторикасы Сооронбай Жээнбековдун риторикасына окшоп атат.